Туугандар, адам күндө жей берет, күндө тамак жейт, күндө туалетке барат. А туалет жок болсо эмне кылат? Туалет жок болсо, ал жакка кайрылып келесиңер. Туугандар, короче, мен эмеге, септик чыгарган эмеге, заводко келгем. Азыр тургула, майда чүйдөрдү алып алайын. Ой, мына султан чайсыз кантип иш кылса болот, эй? Короче, ушундай септиктер чыгарылат туалетке. Негизин айтканда кандай? Силер туалет жейсиңер, туурабы, ичесиңер, туалетке барасыңар. Туалет жок болсо эмне кыласыңар? Туалет жок болсо, бул жака келип, мындай септиктерди алып кетесиңер. Ушул туалетти саларда мени яманы казып туруп, ушул септиктерди орнотуп турат. Анан ушул септиктерге силердин эмеңер түшөт, жегениңер, ичкениңер. Бизде анан эме, мындай манипулятор бар, 15. Ал мейли, бизден сапат боюнча, качество боюнча, quality боюнча мына эмелер, кольцолор, баягы темир конструкция, фундамент дегенде да, баягы рамасычы, арматура рамалары. Ушул раманын үстүнөн бетон куюлат. Бетон куюп, ушундай цельнометаллический, цельнобетонный конструкция болот. Ушул нерсе үчүн аябай мына кольцолор бышык болот. Анан мына эмелери эптеп септеп эмес, прям жакшынакай тыккан растворду тыккан, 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 эме ичине куюшат. Атайлап бизде мынандай вибратор бар. Ошо вибратор менен бир дагы баягындай баягы цемент калып кетпейт да, полный химический свойствосы сиңип, мощный сапатта болот. Биздин дарегибиз төртүнчү горбольница. Биз рабочий городок Бишкек, Ак-Орго, Арча Бешик, Киргизия жана ким төртүнчү горбольница деген билбеген эми кайсы караңгылар. Ошол адрес боюнча биз доставка кылабыз. Бизде манипулятор десе манипулятор, кольцо десе кольцо бар. Кайрыла бересиздер.